Бул трактор 2023 жылдын акыркы айында сатылып алынды. Наркы 35 000 доллардан ашат. Техника менен айыл чарбага байланыштуу бардык иштерди Шайман Чиркеев аткарса болот. Сатып алуу үчүн каарманыбыз айыл чарбасынын каржылуу долбооруна катышып 7 жылга насыя калган. Ушул тракторду лизинг аркылуу 6% менен алып, ушу буйруза иштеткен жатабыз. Мурунку тракторубуздан бир аз күчтүүрөк, жер айдоого, преске жакшы деп ушуну жактырып алдык. Анда буйруза иштетип көрөбүз анда. 2023 жылы Талас облусу боюнча 548 жаран айыл чарбаны каржылоо 11 долбоору менен насыя алды. Биз ошо жакшы үмүттөнүшүбүз керек. Элдин ушу насыяга болгон көз карандуулугу азайсыздан азайып атат да. 2022 жылы 603 эмеге баягы жергиликтүү жарандарга берилсе 2023 548'ге азыстан азайып келе жатат. Айыл чарбасынын каржылоо долбоору өрөөндө дыйкан фермерлердин керегине ийгиликтүү жараган долбоор болуп келе жатканын фермерлер белгилешет. Жылына эле ошо 3-чү техникамда анан лизингке алып атырмын. 9% менен алгам. Анан элге кызмат кылабыз, өзүбүзгө кызмат кылабыз. Лизинг алган жеңил эле экен, азыр мурдагыдай дөмөтпөй жок азыр. Барсам документти шырлеп бүтүрүп беришип атат. Аларга да Алла ыраазы болсун. Жөн өкмөтүбүз жардам берип атат. Жеңилдик жакшы, мисалы үчүн квартал сайын төлөйбүз да. Анан кышында эчтеке жумуш жок, кышындагысын күзгүгө жыйынтыгын алган, анан кийин жазкыга, анан жайкыга иштеп аткан кезде. Учурда 2024 жылга долбоорлор кабыл алынууда. Салика Садиева, Айлхан Арсланбеков, Алатуу 24, Талас облусу.